Жолу толтура, канча келди түшкөнү, бала жерде туйлады, барбар этип ыйлады. Эркек бекен, кыз бекен, мага качан кайтат деп байбиче жашын тыйбады. Көрө сала катынга эркек экен дегенде эсин таанып чыйырды, жатып калды сороюп. Байбичеге нетти деп, мартуу басып кетти деп катындын баары чочуду. Байбиче башын көтөрүп, эсин жыйып жошуду. Антаңдабай катындар, аныктап көрчү капырлар, жерден алып тездеди. Дамбылдан зайыбы кендигин өзү кестеди. Оромолун колго алып, ороюн десем алланы, ошол кезде бул бала оң колун сууруп алганы, кокуяла кетти деп, 30дагы жигиттей колун сууруп кетти деп, канымжан айта салганы, бакырып жаткан баланы бакта эле жерден алганы, 15теги баладай көтөргөндө салмагы, берген экен кудайым берекелүү баланы. Көзү каткан Бактөөлөт көтөрүп өп алганы, үч карынайды удаалап озандыра салганы, баланы алып чыйырды. Оң эмчегин салганда адегинди сүт чыкты, экинчисин салганда эмчегине кан чыкты. Чыдай албай ошондо байбиченин жан чыкты. Айылдагы адамдар абыр дабыр ат минип адырга чапты аңтаалап. Байжакап кайда кетти деп баары жүрүп бакырып, келеңдей басып Сулайка өз үйүнө барыптыр. Үтүрөйүп акбалда үйдө отуруп алыптыр. Көрө сала Сулайка ойбой деп чочуп калыптыр. Дүнүйөгө тойдуңбу, сүйүнчүңө Байжакып 40 карбозду байлаган, 40 жылкыдан бир албай канесиң шорун кайнаган. Акырайып Акбалта кадынын карап карыптыр. Кара баскан Сулайка: «Карасаңчы кудайды, тоюнбаган топор бар, кудалап жүргөн кулар бар, мал көрбөгөн жакыр бар, айылда жүргөн зөкүр бар, королоштурган коңшу бар, коебу мага ушулар? Барбадым да албадым, азыр атка мингенге келбейт менин дарманым. Канча күндү ошол жакта каралашып жүрөсүң? Кана сенин алганың, мына менин олжом», — деп эки элечик бир чеккен Сулайка жерге салганы, бармак болду Акбалта барбаймын деп айта албай. Байланып турган көк чолок башы кылдам шайтандай, Акбалта чалып бокчоюп, аттанып чыкты чокчоюп. Айылга жакын көмсөгө азганакты жабырда, аткалактуу шабырда, кара жалуу кулабе ак сүт колун тугуптур, шырагын оңдоп шыпырып, тумшугун сыгып телчитип, энесини ээрчитип отурган экен Байжакып. Акбалы көрүп акырды, «Сүйүнчү!» — деп бакырды. «Айтканымды туюнчу, Бактылуу Жакып, сүйүнчү! Карыганда байбичең кабылан тапты, сүйүнчү!» Аны укканда Байжакып эстен таанып оңолду. «Сүйүнчүң, Акбалта, алтын алдым бир калта, камбар боздун үйрүнө каалап туруп тогуз дал айталады, нетели, эй, тезирээк үйгө жетели». Эп, баракелде. Эми аңгысы.